Рамадан, Рамадан. Менен учурашып койбойлу. Ассалам алейкум. Рамазан айы менен кыргыз элин куттуктап коелу десек эле, качып жүрүшөт десеңиздер элдерчи, бизденчи түшүнбөй атабыз. Рамазан менен кыргыз элиңизди куттуктап койбойсузбу? Эми эмне десем, болгон жалпы кыргыз эл журтумду Рамазан айы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Эми туткан орозолор кабыл болуп, элибизде, журтубузда тынчтык, токчулук, ыйманчылык болсун. Ошол эми жакшы каалоо тилектерим ошо. Жалпы мусулмандарды Рамазан айы менен куттуктайм чоң чын жүрөктөн ошол. Рахмат, байке. Атыңыз ким? Асылбек. Асылбек байке, орозо кармадыңызбы? Жок. А ошон үчүн суу саткан жанында турган турбайсызбы? Ооба. Кармабаганчы. Бул «Кечирип кой» деген рубрикада кечиримдүүлүктүн айы экен. Бирөө жарымды таарынтып алган болсок, эстеп, ушу телевизор аркылуу кечирим сурап койбойлу бир туугандардан. Кимди таарынтып алдыңыз эле, эстеп көрбөйсүзбү? Мен эми таарынткан кишилерим болсо, ушул Рамазан айында мен кечирим сурайм. Кимден таарынтсам, туугандарыман, болгон тең досторумдарынан кечирип койгула, ошол айтарым. Жакшы, биякта да байкебиз келиптир, таанышып алалы. Атыңыз ким, байке? Жамалбек. Жамалбек байке, менин атым Жакут. Келиңиз, колуңузду бериңиз. Жыдан кетет экенбиз. Тааныйм да. Аха, жакшы, Мен рахмат. Таластан болом. А, жакшы. Жамалбек байке, ыйык Рамазан айында кечирим сураган жакшы экен. Сиз кимден кечирим сурайсыз? Апаман. Апабыздын аты ким? Сейилкан. Таластан болот, Беш айылынан болот. Апамчы. Сейилкан апа, сизден уулуңуз кечирим сурайт. Эми жамандык болот, жаш кетсе жакшылык болот дегендей, апамдан кечирим сурайм. Апам ушул орозосу куттуу болсун, жакшылык болсун, апа. Жамандык кылсам, кечирип коюңуз, апа. Жаным менин апам. Чындап эле жаныбыз биздин апабыз, бейиш эненин таманынын астында дейт. Кагылайын, энекелер, бар болуңуздар, сиздердин таманыңыздарда биздин бейишибиз жайгашкан экен. Ошондуктан баардык апалардан кечирим сурайбыз. Дагы бир жолу бизди көрүп аткандар болсо, байкебизди дагы, апабыздан башка дагы кимдир бирөөнү таарынткан же капа кылган болсо, кечирим сурайбыз. «Кечирип кой» деп коелу. Кечирим сурап коебуз. Кана камераңар, кечирип коюңуздар. Ак сүтүн эмгем апамчы. Макул, кечирип кой. Рамадан, Рамадан, Рамадан.